Мал койду айдадың талаага же эмиби? Жок, бизде мал жок. Мал жокпу? Ооба. Койчу? Койду сатып бергенбиз. Эмнеге? Адамдар сарылап сатып беришкен да. Воскресенье күнү. Айтпайсыңбы сатпа, мага керек деп? Я. Өзү бир эле калган эле. Бирөө эле? Ооба. Эмнеге, акча керек болуп саттыңарбы? Я. Атаң эмне иш кылат? Неме, ХОВОда иштейт. ХОВОда иштейт. Манипулятор. Сен бүгүн эмес, эртең атаң менен мага келгиле. Макулбу? Мен сага, атаң экөөңөргө акча берем. Бир мал, бир беш кой алып койгула. Макулбу? Анан кийин күздө акчамды кайтарып бересиңер. Макулбу? А? Жакшы да, бизнес да бул. Мен эми крутой эмесмин, уулум. Бир мал, беш кой аласың, күзгө чейин оборот кыласың, күздө кайтарып бересиң. Макулбу? Анан окубай койбо. Акча табышың керек. Бир мал, саам мал. Сүт бере турган. Канча турат экен, базардан билесиң. И беш кой. Макулбу? Май. Апаң бар. Ооба. Атаң менен апаң урушпайбы? Жок. Жакшы эле жашашабы? Ооба. Анда жандаң бол. Мурда мал кой бар болчу да. Бар беле? Мал жок эле, кой эле бар дейт. Анда атаң менен макулдаш. Же болбосо кой алгыла. Макулбу? Ооба. Всё, сүйлөштүк. Майли. Бап тургун, давай, жакшы.